Билим берүү саламаттыкты сактоо жана социалдык коргоо. Бул үч багытта жарандарды өнүктүрүү өнөктүгүн министрлер кабинети дүйнөлүк банктын колдоосу менен өткөргөнү жатат. Өнөктүк кыска мөөнөттүк эмес, дал ушул улуттук долбоордун алкагында билим берүү, саламаттыкты сактоо, маданият жана социалдык коргоо кызматкерлеринин айлык маянасы көтөрүлүп, үстүбүздөгү жылдын июнь айында социалдык жөлөк пулдардын өлчөмү көбөйөрүн министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров форумдун ачылышында билдирди. Ал эми Кыргызстан толугу менен бюджетти өзү камсыздар айтып, өлкөнү өнүктүрүүнүн жаңы вектор менен бөлүштү. Для того, чтобы у каждого человека было. Биз акыркы 30 жылда тартылган каражаттарды бюджеттик колдоого, транспортко жана энергетикага багыттаганбыз. Эми бюджеттик колдоо үчүн чогулган каражатты адамдык өнүгүүгө, билим берүү менен саламаттыкты сактоого, социалдык тармакка жумшайбыз. Транспорт жана энергетика тармагы үчүн биз жеке инвестициялар үчүн мүмкүнчүлүктөрдү ачып жатабыз. Эми жарандарыбызга инвестиция тартуу үчүн баардык зарыл шарттарды түзөбүз. Мамлекеттин негизги байлыгы анын жараны, бул тууралуу баш мыйзамда так кесе белгиленген. Өлкөдө кандай абал болбосун, анын жарандарына болгон ар тараптуу салымдын жардамы менен гана экономикалык абалды көтөрүүгө мүмкүн. Дал ушул себептен адамды өнүктүрүүнүн улуттук долбоору түзүлүп жатат. Главным ключом к нашему успеху является только наша человеческие ресурсы. Биздин эң негизги байлыгыбыз элдин өзү. Ал эми ийгиликтин негизги ачкычы адам ресурстары. Мамлекет башчы элди өнүктүрүүгө, билим берүүгө, саламаттыкты сактоого жана маданиятка жумшалган инвестиция эң мыкты инвестиция деп айтып келет. Бул биздин жаңы улуттук милдетибиз. Форум адам капиталын өнүктүрүүгө артыкчылыктуу инвестицияларды аныктоо менен аны өнүктүрүү боюнча саясий платформа түзүүгө багытталган. Бул жерде эл аралык уюмдар дагы маанилүү роль ойнойт. At present, Kyrgyz Republic, we estimate. Кыргызстандын өкмөтү өзүнүн жарандарынын потенциалын өнүктүрүү, жакырчылыкты жана теңсиздикти жоюу жаатындагы аракеттери ачык көрүнүп турат. Белгилүү бир мүчүлүштүктөр болгонуна карабастан, кырдаалды жакшы жакка өзгөртүүгө каалоо жана мүмкүнчүлүктөр бар. Чаралар иштелип чыгып, аялуу жана жакырчылык менен байланышкан маселелерди чечүү керек. Бүгүнкү иш-чара алдыга коюлган милдеттерди чече турган программаны иштеп чыгуу үчүн эффективдүү аянтча болуп калат деп ишенем. Форумга катышкан билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшеналиев билим берүүнүн жаңы реформасы жарандарыбызга кичинесинен тарта инвестиция салууга багытталганын айтып, бул багытта жаңы долбоорлор жүзөгө ашырыларын убадалады. Билим берүү жана илим министрлиги бирдиктүү комплекстүү программасын сунуштап жатабыз. Бул багытта башталгыч мектептерден баштап мектепке чейинки билим берүү, башталгыч мектептер, орто билим берүү, жогорку окуу жайлары, профессионалдык билим берүү жана илимий жаатта конкреттүү сунуштар менен чыгып жатабыз. Эң негизгиси келечектин көндүмдөрүн өздөштүргөн балдарды тарбиялоо. Биздин Кыргызстан негизги мактана турган жагы бул адам капиталы болуш керек. Андыктан биздин билим берүү тармагынын астында чоң тапшырмалар турат. Биз ошо дүйнөдөгү конкуренттүүлүккө жооп берген, мындайча айтканда конкуренцияга да жооп берген, глобалдык маркеттин талаптарына жооп берген бүтүрүүчүлөрдү, эмгек адистерин даярдашыбыз керек. Ошол багытта биз өзүбүздүн бирдиктүү программабыз жүрмөкчү. Ушул багытта дүйнөлүк банк менен дагы чоң иш-чаралар жүргүзүп жатабыз. Бул улуттук долбоордун алкагында 110 миң үй бүлөнүн шартын жакшыртуу каралган. Себеби 2020 жылдын негизи боюнча Кыргызстанда жакырчылыктын деңгээли 21.4% түзөт. Ошон үчүн биз биринчи иретте жанакы 110 миң үй бүлө, анын ичинде болсо 364 миң балардын шартын жакшыртуу боюнча биз азыр мынакей сүйлөшмөлөрдү жүргүзүп атабыз. Ошондон кийин жанагы сиз айткандай адам баласынын турмушу кандай бир мындай сапатты өзгөрүп жакшылыгы барыш керек. Республиканын калкынын 3/2 бөлүгүнөн ашыгын 30 жашка чейинкилер түзөт. Министрлер кабинетинин төрагасы бул чоң артыкчылык экенин белгилеп, бул улуттук долбоордун алкагында жаш өлкө катары келечегибизге инвестиция салышыбыз керек деп эсептейт. Акылбек Жапаров белгилегендей, акыркы мезгилдеги дүйнөдөгү окуялар жана эл аралык рыноктардагы туруксуздук министрлер кабинетинин амбициялуу программаларын кайра карап чыгууга жана тышкы таасирлерди жумшартуу жана жеңүү боюнча антикризистик планды иштеп чыгууга мажбур кылып, ага 126 миллиард сомдон ашык каражат каралган. Анын негизги багыты жарандарыбызды өнүктүрүүгө да жумшалат. Айза Камчыбекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.